Sayın Dacınamırzalar, Türk Respublikası Prezidenti Urmattu Recep Tayyip Erdoğan'ın Şülerçalüz İçtik Tücüne Konstruktivli manayda öttü. Biz iki taraftu memillerden bağırdı kompleksi meseleler boyunca fikir alıştık. Uzak münöttü hizmettaşının bağıtların anıktap gün tertinde turgan neler alık aktualdı meseleleri dağı talkuladık. Кыргызстан менен Түркияны тарыхый бекем достук байланыштырып турат. Бүгүнкү жолугушубуз аны дагы бир жолу далилдеди. Мындан ары да мамлекеттер аралык байланышты өнүктүрүү кыргыз-түрк стратегиялык кызматташууну ар тараптуу бекемдөө биздин башкы максат. Биз эки тараптуу соодо-экономикалык, аскер-техникалык жана маанилүү-гуманитардык кызматташууну талкууладык. Биз өз ара пайдалуу кызматташуунун приоритеттүү багыттарын аныктап, бардык тармактардагы байланышты эки тараптуу кызыкчылыкты эске алуу менен мындан ары тереңдетүү багытында биз туруктуу институционалдык механизмдердин натыйжалуулугун күчөтөбүз. Жакынкы арада стратегиялык кызматташуу жогорку кеңешинин жана өкмөт аралык соодо экономикалык кызматташуу комиссиясы иш чараларын өткөрөбүз. Бул эки өлкөнүн мамилелерине позитивдүү динамика берет. Биз кыргыз-түрк кызматташуунун көп тараптуу форматындагы талкууладык. Түрк эл аралык уюмдарынын түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташуу кеңешинин ишмердиги жөнүндө пикир алыштык. Түрк тилдүү өлкөлөрдүн 7-чи парламенттик ассамблеясынын былтыр декабрь айында Бишкекте өткөн ишине дагы оң баа берилди. Бүгүн биз маанилүү эки тараптуу келишимдерге кол койдук. Алардын ичинде тарыхый мааниге ээ болгон Кыргызстан менен Түркиянын ортосунда социалдык камсыздоо жөнүндө келишими, башкача айтканда эки жакты иштеп камсыздоо төлөмдөрүн төлөгөн жарандар бир эле мезгилде Кыргызстандын дагы Түркиянын дагы пенсиясын алууга мүмкүн болот. Мен түрк туугандарыбызды Кыргызстанда боло турган иш чараларга, 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюнуна жана Чыңгыз Толугош Айтматовдун 90 жылдык мааракесине чакырдым. Түрксой уюму жалпы түрк дүйнөсүндө улуу жазуучу, гуманист, ойчул Чыңгыз Айтматовдун жылы деп жарыялаганын баардыгыңызга билесиздер. Түркияга мен расмий сапарым Айтматов жылынын расмий башталышына туш келип отурат. Бул тарыхый окуя. Биз түрк дүйнөсүнүн улуу жердешибиз 90 жылдык мааракесин эл аралык деңгээлде белгилеп жатканда терең сыймыктанып ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз делегациясы расмий иш сапардын жыйынтыктарын жетишилген келишимдерди толук канааттануу менен кабыл алып, айтылган маселелер боюнча натыйжалуу жыйынтык чыгаруу менен турмушка ашырууга бел байлап олтурат. Биз эки тараптуу аракет менен бардык тармактарда кызматташуунун потенциалын күчөтүп, эки элдин ортосунда достук байланышты чындайбыз. Түрк Республикасы менен бир туугандык мамилени жана өнөктөштүктү күчөтүү биздин тышкы саясатыбыздын приоритеттүү багыт экендигин баса белгилейм. Бүгүнкү жолугушууларыбыздын жыйынтыгы кыргыз-түрк мамилелерине жаңы дем берип, өз ара пайдалуу кызматташуубуздун башкы багыттарын аныктайт деп ишенем. Сөзүмдүн акырында бир тууган түрк элине тынчтык жана гүлдөп өнүгүүнү ал эми Түрк Республикасынын президенти урматтуу Режеп Тайып Эрдоганга мамлекеттик ишмердүүлүгүндө албан ийгиликтерди жана чоң чоң жетишкендиктерди каалайм. Evet, biz de Ceymekov kardeşimize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Биз да Жээнбеков тууганыбызга рахмат айтабыз. Баардыгыңыздар жакшы туруңуздар.